Сиздерге берилген ар бир торт биз үчүн бакыт. Бар болуңуздар, бактылуу энелер! Чынар эженин бир тууган сиңдиси болосуз. Атыңыз ким? Атыңыз? Гүлүмкан. Гүлүмкан деген эжебиз тосуп алды, урматтуу көрүүчүлөр. Мен азыр Ош шаарынын ХБК деген районунда турам. Бул Салиева көчөсү 8 экен. Азыр биздин 54 жашка чыгып атат Чынар эже. 54 жашка чыгып аткан Чынар эжени куттуктоо үчүн кирип баратабыз. Жүрүңүз. Чогуу барып куттуктап, көңүлүн алалы. Бул боюнча кабар барбы, жокпу? Жок, кабары жок. Кабары жок эле турат азыр, жөн беймарал эле. Буга чейин жумушуна барып белгилеп келгенби, туугандар? Жооп сурап келди. Жооп сурап, бир жака барып отуруп келдиңиздер. Жакшы. Жүрүңүз. Бияк уулдар болот. Сиз баласы болосузбу? Жакшы. Тең алдыга түшө бериңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр саналуу мүнөттөрдө биз Чынар эженин үйүнө кирип барабыз. Биринчи подъезд, биринчи кабатта жашайт деген, э? Экинчи кабаттабы? Бисмиллахиррахманиррахим. Мындай сюрприз сиздердин турмушуңуздарда биринчи жолу болуп атабы же буга чейин ушундай бир куттуктоолор болгонбу өзгөчө? Биринчи жолу болуп атат. Биринчи жолу, э? Мында муну өзгөчөрөөк кылып белгилейбиз, Кудай буюрса. Арзан болуп турат. Мындан кийин дагы мындан 5 бетер сюрприздер даярдайсыздар, э, Кудай буюрса. Биринчи болгон үчүн өмүр жакшы эле болот. Баса бериңиздер, сиздердин аркаңыздардан мен женейин. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Чынар эже ким, Чынар эже? Мен. Сизби Чынар эже? Бүгүн туулган күнүңүз беле? Келиңиздер. Туулган күнүңүз менен бул менин энем программасы атайын. Рахмат. Москвадан салам алейкум, аке, жакшысыздарбы? Жыпар деген сиңдиңиз болот, э? Ушул да менин эжем дагы ушул программага татыктуу 150% депчи. Атай мени Рахмат. менен сүйлөшүп бир аялдын ушул күнү келип куттуктап, ушу YouTube'га ушул энелердин катарына, эжелердин катарына кошуп коюңуз. Сагынганда ушул видеосун көрүп кусалыгымды жазып турайын деп ниет кылды да. Ошого мына ушул гүл сиздин бүгүнкү туулган күнүңүздүн урматына арналган. Рахмат. Тапшырып кое бериңиз. Рахмат. Бул болсо ак жолугуңуз, башына салып туруп эжебиздин. Кандай өттү анан? Чынар эже, туулган күн. Буга чейин көпчүлүк менен кечеден бери белгиледиңиз аябай. Бул жолук сизге ак жолуңуз. Ак жолуңуз аябай жарашыктуу болуп ар дайым ушу башыңыздан түшпөй жүрсүн. Бул болсо Барбол фирмасынын атынан жакшынакай творожный торт, буну болсо жакшынакай бир ысык чай демдеп, өзүңүздүн жакындарыңыз менен жеп коюңуз, э? Сеним, рахмат. Ушул эжебиз менен байланыштырып койсоңуз, чыдамсыз менен күтүп атат. Азыр эле секунд болуп калды сүйлөшкөнүбүзгө, чыдамсыз менен күтүп атат. Атай Москва жергесинен, Россия мамлекетинен сизди куттуктап атат. Урматтуу көрүүчүлөр, бир туугандардын ортосунда мамиле мындан ашса ашат, бирок кемибейт. Азыр биз Россия мамлекетинде бүгүнкү күндө иштеп, турмуш тиричилик кылып жүргөн Жыпар эже, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Чыдамсыздык менен күтүп атасызбы? Менин маңдайымда сиздин эң баягы жакшы көргөн эжеңиз, бир тууган, эң жакын адамыңыз мына Чынар эже турат. Алгач ушул Чынар эжебиз менен учурашып алыңыз. Кандайсың, сиңдим? Мына ушу менден кийинки сиңдим болот. Өмүрүң узун болсун. Отурабыз, өткөрүп атабыз туулган күндү. Рахмат. Чын ден соолук болсун, узун өмүр. Рахмат. Урматтуу байбиче болгула. Рахмат, рахмат. Акем келсин. Эч оорубагыла, көп жакшылыктар болсун. Мына подаркаңды алдым, рахмат. Өмүрүң узун болсун сен дагы. Кошкону менен кошо кара, рахман экөөңөр бактылуу болгула, ушу кызыңан кызмат көрүп, урмат көрүп жүрө бер. Өзүңөрдөн көбөйүшүп дегендей. Рахмат. Жупар эже, мынакей, жакшы жакшы туруңуз, күлүгүчтүү туруңуз, кудай буюрса, көрүшкөнчө деп атат. Рахмат чоң. Бир тууган эжеңиз сагындым деп атат, ыраазычылыгын билдирип, батын албай атат, толкунданып атат. Жакшы туруңуздар. Баптыр, мейли. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Чынар эже, Алла сыйласын, Алла ыраазы Жупар эже болсун. өзү чын чынында эгерде барып, колун кысып кармап, жүзүнөн сүйүп, эжеми куттуктап койсом, жакшы болот эле, бирок шартка жараша монтип калдык. Бирок кудай буюрса, ошол күндөрдө эле, алыс эмес жакынкы күндөрү барып, эжеми бир жытын жыттап, аябай сагындым дейт. Сагынганда эми айлам жок дейт. Ушул жок дегенде, ушул эң чоң белегим болсун бул дүйнөдөгү эжем үчүн дейт. Ушул «Менин энем» программасына тарттырып коюуну өтүнгөн. Ушулар эми үйлүү жайлуу болуп, ушу ден соолукта болсун, кошкону менен кошо карып, бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун, тууган уруу менен ынтымак болсун. Сиздерге да рахмат чоң. Ушинтип передачаларды көбөйтө бериңиздер. Эл журтум аман болсун, элим тынч болсун. Эмне дейбиз эми, жакшылыктарды каалайм, баардык жакшылыктар. Бул сюрприз жөнүндө сиз билет белеңиз, билбейт белеңиз? Жок. Билбейт белеңиз? Азыр мен кирип келгенде эле байкап калдыңызбы? Ооба, күтпөдүм эле. Кимдер деп ойлодуңуз бизди? Билбедим эми, тааныбасам. Бакылдап шакылдап эле сүйлөп кирип келатса. Ооба, рахмат. Ушундай элим бар болсун. Келиңиз, ооба. Өнүгө өсө бергиле. Байбичеңиздин жанында туруп сүйлөң. Чынар эжебиздин бир аз үнүн азайтып, жөн эле видеосун бизге каратып көрсөтүп турсаңыз. Себеп дегенде, ал киши дагы эжемин, жездемин кантип тартылып атканын, бир тууган сиңдилерим кантип сүйлөп атканын көрүп турайын деген максат кылып атат. Ооба. Келиңиз эми, аке, жанына туруңуз, бул жака, бул жакараак туруңуз. Бүгүн эми байбичеңиздин туулган күнү экен. Ооба. Бүгүн эми сиз ушул күнгө чейин айтпаган сөздү айтпасаңыз болбойт. Ооба. Жеңемин айткандарын, эжемдин айткандарын кылбасаңыз болбойт. Биринчи эле сизге бир ток этер суроо да: ушундай ак куудай болгон эжебизди каяктан таап алдыңыз? Кантип тапкансыз? Кандай мээнет кетирдиңиз? Алланын буйругу экен. Мен Өзбекстандан болом, аялым Каракулжан районунан болот, илгери Совет район деп койду да. Биз ушу текстилде жумуш болуп, текстилде табышып, баш кошушуп, Алланын буйругу экен, келип, ана Ош шаарынын тургуну болуп калдык. Ана аялым менен эки уул, бир кыздын ата энеси болдук. Чоң уулуму үйлөдүм. Азыр чоң уулумдан эки уул неберем бар. Жалпы канча небереңиздер бар? Канча бала, канча небере көрдүңүздөр мына ушул жылдар Ушул аралыгында? жылда ичинде Алла бизге алты бала берди. Ошондон алты баладан экөөнү чоңойтуп атабыз. Эки кызыбыз, эки уулубуз бар. Чоң уулум менен чоң кызым азыр Москвада, Россияда. Анан калган экөөбү, бирөө студент, бирөө үйдө окуучу экен. Уулдан эки неберем, кыздан төрт неберем бар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, атыңыз ким, ооба? Атым Калдар. Калдар аба, мынакей, Калдар аба, ушу сизди да, ушу балдызыңыз болот да эми, ушул Жыпар эжечи менин жездем болот деп сиз менен сыймыктанат экен. Эми менде анчалык маалымат жок, бирок сурап койгондун эч кандай уяты жок. Ошондо интернационал үй бүлө болуп калгансыздарбы ошондо, мындай ток этер жерин айтканда? Чынар эжем чыныгы Каракулжанын чыныгы нукура кыргыз кызы, сиз болсо ушул Өзбекстандын чыныгы нукура өзбек жигити болгонсуз бир мезгилдерде. Азыр эми Өзбекстандык ичкилик кыргыздардан болобуз. А, Өзбекстандык ичкилик кыргыздардан болосуз. Ошону айтам. Бирок эми баягы сурап койгондун эч кандай уяты жок дейт да. Бирок көпчүлүк баягы интернационал үй бүлөлөрдү аябай жакын көрөт да. Мисалы, эки элдин ортосундагы, мисалы, ынтымак, биримдик бекемделсин деген өңүттө, мисалы, сурап атам да. Туура. Эми канчалык деңгээлде, мисалы, ушул Чынар эже менен, мисалы, ушул күнгө чейин балдарды таптыңыз, неберелерди бактыңыздар, кудай кааласа, мына балдарыңыздар, кыздарыңыздар өздөрү менен өздөрү экен. Кудай кааласа, ушул күнгө чейин ушу Чынар эжебизге бир эч айтпаган, жашырган бир сөзүңүз барбы? Ушул азыр арай көз чара бир байбичеңизди мактап бериңичи кана. Кантип куттуктайсыз? Мына элге сиздин ар бир кадамыңыз сабак болсун, ата. Туура. Мен байбичем менен 1988-жылдын 9-апрелинде баш кошконбуз. Ошондан бери экөөбүз көрүшүп эле, бири бирибизди жактырдык. Таанышып эле узак болбоду, 2 айдын ичинде үйлөндүк. Кантип жакшы көрөсүз? Кантип жакшы көрөсүз? Кантип эркелетесиз эжебизди? Кана, айтыңчы бир. Эркелеткенде биздин үйдүн байбичем үйдүн куту, мындайча айтканда. Менин оозумдан чыкпай туруп бар жокту түшүнөт да. Сиздин ар бир аракетиңизден улам эле сиздин эмне деп айтарыңызды билет. Билет, сразу түшүнөт. Мен мынаны кылбайсың, мынаны кылыпсың деген сөз болбойт бизде. Мен айта электе эле түшүнөт. Кудайга шүгүр, мына Ош шаарына келип ушунча жыл жашадык. 33 жыл турмуш кылган болсок, бир жолу сен менге барып уруш жанжал болбоду биздин үйлөрдө. Эжебиз кокус үйгө келгениңизде бир жактарга чыгып кетсе, издеп каласыз кадимкидей эле. Апаң каякта деп. Балдар көзгө көрүнбөйт, небере көзгө көрүнбөйт. Арабыз Чынар эжебиз издеп каласыз. Ооба, келип эле неберем болсо да, неберемден сурайм, кызым болсо. А балдарга ишенип, ишенбей, анан соткаңыз чукулаган болуп чалып каласыз анан каяктагыңыз деп. Апаң каякта деп коем. Азыр эми баардыгыбыз экөөбүз тең Ош шаарынын жашылдандыруу көрктөнчү чарба кабинетинде иштейбиз. Текстил токтогондон бери ушул жумушка кирип, ушул жерде иштеп атабыз. Рахмат. Рахмат, рахмат. Эми Чынар эжебизди бир куттуктап коюңуз эми, колун кармап, жүзүн сүйүп дегендей бир жакшынакай болуп. Биз ойлобогон иш болуп атат. Жылда эле туулган күндү куттуктап, өзүбүзчө майрамдайт экен. Балдардын шарты менен быйыл өзгөчө туулган күн болуп атат. Мен сүйгөнүм Чынара, туулган күнүң менен, дени пешенеме бактылуу бол. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми 54 жаш деп Чынар эжебиз эч ким ойлобойт экен. Сиздин жакшы касиеттериңиз көп үчүн, Чынар эжеге эч кандай нагрузка кылбаганыңыз үчүн, жаман кеп айтпагандыгыңыз үчүн Чынар эжебиз жапжаш болуп бүгүнкү күнгө чейин сакталып турат. Мисалы, 30-35тин ар жагы, бери жагы деп эле түшүнөт. Мына, комментарий калтырыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. 54 жашка чыкты деп эч ким ойлобойт. Мисалы, мен деле таптакыр ойлогон жокмун. Кудай буюрса, 100 жашка чыгыңыз, Чынар эже. 80-90 жаштарыңыздарда ушундай үлпөттөрүңүзгө, ушундай торколуу тойлоруңузга келип, бакылдап шакылдап сүйлөп турайлы. Мындан дагы сонун, абдан кызыктуу сюрприздерди уюштурганга биз даярбыз. Ал үчүн ушул сиздерге биринчи кезекте ден соолук каалайбыз, бактылуу карылык каалайбыз. Карылык деп азыр азырынча айтыш эрте, себеп дегенде карылыкка моюн сунбай турган кербезиңиздер экен. Келиңиз эми, эже, бул жака туруңуз. Бир тууганын эжем бүгүн туулган күнүн кылып атат деп, менин алдыман шапа шупа тосуп, толкундануу менен, ушунчалык жогорку көңүл менен алып келген ушул бир тууган сиңдиңиз болот, а ушуга сөз берели. Кана, эжеңиз сиз үчүн ким? Эжем мен үчүн табылгыс байлык дейби, тууган, бир тууган эң чоң аксакал эжебиз болот. Бул жак ушу күйөөсү, өмүрлүк жолдошу, жездебиз, ушу бизге эң чоң аксакалыбыз. Кандай өзгөчө касиеттери бар сиздин эжеңиздин башка эжелерден? Башка эжелерден өзгөчө жери ушу сабырдуулугу бар, түшүнөт, бир туугандарды бириктирип турат, ал акыбал сурап турат. Эми баардыгында эле ушундай, эми баары бир баягы өзүбүздүн немебиз, ар ким өзүнүкү башкача эме болот да, анан жакшы. Баары бир менин эжеме жетпейт деп коюңуз. Туура, ар ким өзүнүн немесине жетпейт. Ар кимдики өзүнө, ай көрүнөт көзүнө деп коет. А мисалы, сиздин эжеңизди сиз башкаларга эч качан салыштыра албайсыз, башкалардан ар дайым жогору коесуз. Жакшылык күндөрдө мындай бириктирип, келгиле, мына мындай кылалы деген эң чоң башчы ушу эжем менен жездебиз болот. Ата энебизден кийин ушуларга рахмат айтам. Аны куттуктап коюңуз эми. Подарка мен бая эле тапшырып койдум беле. Билебиз, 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 билебиз. Айтып атпайбы эжебиз, кечээден бери туулган күндөн кол бошобойт депчи. Ушу эмне дейбиз, жашоодо дайым жакшы күндөрдө, жакшы ак дасторкондордо, жакшы тойлордо жезде менен бирге ар дайым төрдүн көркү болуп, небере чеберелерди көрүп, балпайган жакшы бай байбичелерден болсун, а. Келиндин кызматын, уулдун урматын көргөн төрдүн көркү болуп. Кампир чалдардан болуп жүрө берсин демекчимин. Ак чачтуу, сары тиштүү, берекелүү, чөнтөктүү ушунчалык. Баардыгыбызга башчы болуп, андай тур, мындай тур деп акыл үйрөткөн жакшы аксакалдардан болуп жүрө бериңиздер башчыбызга, баардыгыбызга ушул. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Өмүрүңүздөр узун болсун деймин ушул. Кудайым буюрса, сиздин дагы балдарыңыз ушинтип бир күнү сизди сүйүнтөт, эже, кудай кааласа. Балдарыңыз бар да сиздин дагы? Бар. Муну көргөндөн кийин жөн турбайт. Мен бул «Менин энем» программасы энелерге, аталарга дары да. Эгерде, Чынар эже, мына ушул жерде баса белгилеп айтып коеюн, эгерде бир жериңиз ооруп турса, көңүлүңүз чөгүп турса, ушул программаны, азыр эми баардыгыбызда смартфондор бар, бир көрүп коюп, бир көрсөңүз, чын эле мага ишенбесеңиз, көрүп көрүңүз, практикалап көрүңүз, аягып кетесиз, сакайып кетесиз. Мына ушундай бир касиеттүү программа да. Бул себептен бул программага ушул күнгө чейин 10 000ге жакындап калды окшойт тартылган энелердин санычы. Бул программаны бата байырлап калды да, бата байырлап калды. Ошон үчүн ушул Жыпара сиңдиңиз дагы, менин дагы эжеми ушул программага кошуп коюңуз, эч качан оорубай жүрсүн, эч качан көңүлү чөкпөй жүрсүн деп ниет кылды. Эми, албетте, баары Алладан, бирок ниет кылып койгон бул пенденин, бир үмүткер пенденин иши да. Эми айта бериңиз, айта бериңиз, эже. Мен да ушундай передачалардан бир экөөнү көрүп, ниет кылып койдум эле, ушул ниетим ишке ашты десем болот. Көп көрөм. Чынар эже. Өзүмчө сүйүнүп. Рахмат. Эми ушул жерде биздин бир жакшынакай дагы комсомольский поручениеге чейин бир балаңыз ээрчип келди эле биздичи. Ушу бала дагы бир жакшы бир тилектерин билдирет деген оюбуз бар да. Азыр бир жакшынакай болгон бир, бул жерде ким шыбырып атат? Ошол эже деле келе берсин. Кызым. Кызыңыз, келиңиз, кызы. Азыр келет. Сөзсүз, энелердин жанында ошо өзүңүздүн кызыңыз да, кан жаныңыздан жаралган кызыңыз. Азыр эң чоңу канчада кызыңыз балдарыңыздын? Балдарым, эң чоңу, ушул эки неберемдин аталары. Алар каякта? Келиним экөө Москвада, ошо үй жайдын, үй жай кылам деп жүрүшөт олардын. Турмуш тешиктин айынан, э? Жакында неберелүү болом, кудай кааласа. Кудай кааласа. Ошо коюнуна алып алсын. Азыр ошондо жакында небере болсоң, үчөө болот ошондо небереңиз? Үчөө болот, ошо уулдан үчөө болот, ооба. Уулдан үчөө, кыздан бар? Кыздан бар ошо. Эми баягы менин мынча неберем бар деп айтпайт экен энелерчи, баягы саны улана берсин деп ниет кылат экен, саны көбөйө берсин деп ниет кылат экен, э? Баарыбыз эле ушундай. Эми балдарыңыз келгенге чейин Калдар абабыздан суранабыз, келиңиз, эжемдин жанына туруңуз. Себеп дегенде, бүгүн сизге тапшырманы көбүрөөк беребиз, оорураак беребиз, таалыраак беребиз. Туура түшүнүңүз, таарынбаңыз, капа болбоңуз. Жыпара балдызыңыз ушу жезден бир кыңылдап калчу эле, термелери бар эле, ырлары бар эле. Бир эми апа, ушул эжем көзүнчө бир жакшы бир көөдөндөн чыгарып, бир тартуулап койсун деп бир суранды эле, бир куплет болсо дагы. Кана, Калдар аба? Абабыздын ырдаганын көргөнсүзбү, уккан эмессизби? Анда бул сюрприз болсун, сюрприз. Ырдабадым деп деген, мына өзүңүздөр көрүңүздөр программанын, эч качан ырдабадым деген аталар 95, 100гө чыккандар, энелер ушул 87, 88 жаштагы кемпирлери өмүрү уккан эмесмин абамдын ырын дегендерге биз сюрприз катары тартуулап бериң дегенде, жок дегенде эки саат мурун ырдап коюп атат. Мына жакында эле, буга чейинки программа, мисалы, 94 жаштагы аба ырдап берди. Калдар аба, андан кем калбайсыз эч качан, ашса ашасыз. Аш сөз анда эмес, эч ойлогон сөз болду да. Бул сюрприз болсун. Сюрприз болду. Сюрприз болсун, сюрприз болсун. Бир эки куплет, эки сап. Буга чейин эмне кызмат кылып, кантип бактыңыз эжебизди? Кызмат, элде кызматтабыз. Основной көп убакыт текстиль отделочный фабрикада жумуш кылдым. Ошо жумуш кылып аткандарда ырдаган термелерден айта бериң. Ал жерде жумуш эми убакытка жараша ишканабыз жоюлуп кетти. Ишкана жоюлуп кетип, андан кийин көп иштер менен болдук. Азыр Кана, эми бир баштадык, анда баштадык, ал жагы түшүнүктүү болду, баштадык. Кана, аба, эжем күтүп атат, ушунчалык сюрприз болсун бул. Ушунчалык элдер да күтүп көрөт бул программанычы. Ошон үчүн бир эки сап ыр болсо да тартылып алсаңыз болбойт, үйдөн чыкпайм, айтып коеюн. Бүгүн куусаңыздар да чыкпаймын. Кошуп кое бериң. Ошо мындайда бир аз сабыр эске келбей калат да. Чоң атаңдын ордуна деп берсин. Сал ырда бересиң, кайсы ырда берелик, Чабыла? Чындыгында ырга жок. Анда абабызды кыйнабай эле коелу. Мен ушунчалык барып, ушунчалык сөз менен жакалап да көрдүм, сөз менен такалап да көрдүм дегендей, бирок жыйынтык чыкпады. Ага чейин келип калды окшойт азыр. Келгиле. Урматтуу көрүүчүлөр, ушунча келгенден кийин балдар, кыздарынан да бир маек, апасы тууралуу, энеси тууралуу маек кошуп койбосок болбойт, программанын кунары учуп кетет. Келиңиздер, кара, ушул инсандан жаралып, албетте, биринчи Аллахымдан баары себеп болуп, бирок ушул бейиштин образында болгон адамдан, энебизден, ыйык адамдан жаралып, бүгүнкү күндө мына ушул жарыкчылык дүйнөнү көрүп, эң бактылуу адамдарсыздар да. Ата энеси бар адам бул дүйнөнүн эң бактылуу адамы, жашоо керемет деп койсок болот да. Кана, ушул кимиңиздерди баштайсыздар? Эне деген сиздер үчүн, апа деген ким? Сиздин апаңыз кандай адам? Бир мактаңчы, бир ушунчалык мактап бериңчи. Бизге ата эне, апа бул эң сыйык нерсе. Ар бир адам эле өзүнүн ата энесин сыйлайт, урматтайт, жакшы көрөт. Бүгүнкү туулган күнү менен куттуктайбыз, дагы көп жашагыла дейм. Биздин жаныбызда жүрө бериңиздер. Кана, эжебизди карап, апаңызды карап, бир жакшы бир, бул кубанычтын, бул сүйүнүчтүн белгиси. Себеп дегенде, бала болсун, кыз болсун, ар бир өткөн күнүнө ичи ачышат да. Сиздердин ар бир өткөргөн күнүңүздөргө ичи ачышат. Ар дайым жүрө берсин деп атканы, бул эч качан айрылгысы келбейт да. Мына ошол нерсени ачыкка айта албай атат. Андан да башка сөздөр бар, туурабы, карындашым? Өтө көп сөздөр турат, жүрөктө турат да элжиреп. Ушунчалык мээрим менен чыгарыш өтө кыйын нерсе булчу. Сизге да рахмат, ушунчалык көзүңүздөн жаш чыгарып, мына апаңызды куттуктап атасыз. Кудайым буюрса, сиз да эне болосуз. Кайтар дүйнө бул кайтат, кайтат. Ошондо сиздин небереңизди, сиздин тоюңуздун төрүндө мына ушу Чынар эже менен Калдар абабыз бакый батасын, Бакай атадай болгон батасын берип турсун. А кандай эми, сиз гана баласы, канчанчы баласы болосуз? Мен экинчи. Экинчи баласы. Менден улуусу. Мына апаңызды кантип сагынасыз? Апаңызды кантип сагынасыз? Эми бир сөз менен айтайын. Бир сөз менен. Күнүгө келип дайыма бетимди тосом, бетимен өбөт күнүгө. Ушу небересинен талашып бетимди тосом, небереси дагы күлүп отурат, талашып. Экөө талашып берет. Бул сиздин балаңызбы? Жок. А, бул акеңиздин баласы. Акем баласы, мына. Экөөбүз күнүгө бетин өбөп талашабыз. Ошо биздин сүйүүбүздүн белгиси. Рахмат, азамат, азамат, азамат. Эми мына кызы, келиңиздер, жанында турсаңыздар. Апакебиздин ушунчалык баягы мээримге төлөп, ушундай бөлөп койгон балдары да, эне ушунчалык мээрим менен тарбиялап койгонсуз. Ушунчалык толкундануу менен, ушунчалык мактануу, даңктануу менен сүйлөп атат да балдарыңызчы. Менин апам бул дүйнөдөгү, мисалы, алтын, алмаз тоодой кылып үйүп койсо дагы, алмаштыргыс байлыгым деп атат балдарыңызчы. Бир сөз менен айтып, ушул мени күндө бетимен жыттаган адамдан эч качан айрылгым келбейт деген сөзүн айтып атат. Ылайым ошондой болуп жүрүңүздөр. Эч качан көңүлүңүз чөкпөсүн. Ушу балдардын бактына балкып гана жүрө бериңиз, Чынар эже. Ушу жактагы чоң балабыз бар, кыздарыбыз бар, сиңдилерим бар. Ошолорго дагы бактылуу үй бүлөлүк, иштерине ийгилик каалайбыз. Эч качан кыйналышпай, жаманды көрүшпөсүн. Олор дагы ушул уул кыздарын урмат көрүп, кошкон менен кошо карып жүрүшсүн. Ушу биз дагы сагыныч менен күтөбүз да. Эми, Чынар эже, өзүңүз эми бир бул үйдөн бир ырып пыр болбосо чыкпайм деп айттым эле жаначы. Жок дегенде, сиз же болбосо балдарыңыз ырдап берсин, же сиңдиңиз ырдап берсин. Ыр менен анан сиздер бир жакшынакай бир ушул кут байырлаган батаңыздар менен жыйынтыктайбыз. Өзүңүз ырдап коесузбу? Экөөңүздөр кошо бир дуэт ырдап бериңиздер, келиңиздер эми бир. Бул үй бүлө үчүн архив болуп калсын, эне. Кана, баштадык. Өмүр деген кыпкызыл гүл. Жайнаган өмүр деген булбул бакта сайраган. О, өмүр, сен каала. Сиздерге берилген ар бир торт биз үчүн бакыт. Бар болуңуздар, бактылуу энелер! Сисик поет, Бекашемиш кийгизет, Тутуна седузе, Вертузе изнизе. Ай, азамат. Хаясо насаду, не дазду кака пойду, мама янзе язбуди, янзен садик атбиди, Мигаем селиден, селиден никатиен, что садот будет я, вот такой детский сад. Хаясо у нас саду, не дазду кака пойду, мама янзе язбуди, янзе садик отведи. Ай, рахмат, рахмат, кол чабуулар. Жакшы, жакшы, жакшы. Азамат, азамат, азамат. Ырдадыңыздар, себеп дегенде ыр болгон жерде, мисалы, периштелер байырлайт дейт. Ыр болгон жерде, мисалы, чыр болбойт дейт, мисалы. Энебиздин ушул бүгүнкү тартымы, бүгүнкү туулган күнү ушу үй бүлөлүк архив болуп калсын деген ниетте тартылып аткандан кийин бир аз тамаша кептер болот, бир аз кубанычтын жаштары болот. Ага эч качан мындай маани бербеңиздер, себеп дегенде бул сиздер үчүн тартылып аткан «Менин энем» программасы. Буга чейин сизге канча миң доллар ким берсе дагы, ошондон да бийик турган белек болот да. Булчу ушу жыпар сиңдиңиздин жасап аткан иши, балдар, кыздарыңыздын ниет тилеги. Ар дайым ушинтип күлүп ойноп жүрө бериңиз. Акырында айтарыбыз, урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз Чынар эжебиздин батасы менен. Калдар абай, келиңиз, бул жерге келип ушул бир жакшы кулач жайып бир бата бериңиз. Себеп дегенде сиздин батаңыз эң негизги, андан кийин энелик мээримге бөлөнгөн Чынар эжебиздин батасы менен жашта калып жыйынтыктайлы. Кана, омин. Амин. Бисмиллахи. Кол көтөрүп дуба кылып атабыз. Ойлогон ой максатыбызга жетелик. Эл журтубуз, нары көйүбүз тынчтыкта, амандыкта болсун. Болойлук. Аласа жүргөн уулдарыбыз, кыздарыбыз, эл журтубуз тынч болсун. Ар бирибиз ойлогон ой максатыбызга жетелик, ден соолукта бололук. Өкмөтүбүз өркүндөбөсө берсин. Омин. Ден соолукта бололук баардыгыбыз. Тынчтыкта, амандыкта бололук. Омин. Кана эми, Чынар эже, бир өзүңүз да бир кол көтөрүп, омин деп. Биринчиден, бул жерде жолдошума рахмат, эже сиңдилериме рахмат, ушу өзүнчө ушу Жыпар сиңдиме рахмат. Ошо сиңдим дагы ушундай күндөргө жетсин, сый урматтын үстүндө жүрсүн, канча кыйналган ошо мээнети кайтсын. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Күйөө балам рахман, ошо кызы Сымбат ушулардан көрүп, ушу иштеген кыйынчылыктары ишке ашсын. Ана, омин. Менин кайын журтума дагы айтып кетмекчимин. Кайын журтум бар, кайын журтум ушул алтын, алтынга тете, алтынга алмашкыс кайын журтум бар. Өзүмдүн туугандарым дагы, баарына ушу ысык салам жолдойм. Тынч болушун, пешенебизге бар болушун, ушинтип жүрө берелик, үйлүү жайлуу болуп, баарыбыз жакшы заманда жашай берели, заманыбыз тынч болсун. Омин, Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Силерге да рахмат да чоң. Калдарова менен Чынар эженин куттуу үйүнө келип, бүгүнкү туулган күнүн белгилеп, аз болсо да жакшы сөздөрүбүздү тартуулап, мына балдарын, эң жакын адамдарын сүйлөтүп, биз болдук, жыйынтыктап жатып, сиздерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Себеп дегенде ушунча үй бүлө күтүп, ушунча балдарды күтүп, ушунча балдардын жакшылыгын көрүп атканыңыздарга дагы Аллахыма чексиз рахмат деш керек. Ал эми сиздердин да ушундай Калдар атабыз сыяктуу, Чынар эжебиз сыяктуу апаңыздар, атаңыздар болсо, анда куттууларыңа шашыңыздар. Бүгүн баштаңыздар, эртең кеч болуп калат дегенге чейин бир айткым келет да. Себеп дегенде ушунчалык акыр заман жакындашып калдыбы, тобо кылдым, тобо кылдым, күн өтө тез өтүп баратат. Тез өткөн сайын монтип балдар, кыздар ата энесин карап ыйлап жашып калып атат. Себеп дегенде алар эч качан ата энесинен айрылгылары келбейт, ата энелерин ар дайым жанына алып жүргүлөрү келет. Сиздердин дагы ата энеңиздер болсо, ушинтип куттуктап калыңыздар. Бул Бул өмүрдө эгерде ата эненин ыраазычылыгын албасаңыздар, анда Алла Таалам ыраазы болбойт деп пайгамбарыбыз баса белгилеп айтып кеткен. Ушундай бир чоң хадис бар. Ошону айтуу менен сизди ушул программаны жыйынтыктаймын. Алда телефондор турат, кат жазыңыздар, кабар алыңыздар. Өлкөнүн жети дубалына барып куттуктаганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Жакшы туруңуздар, жакшы туруңуз, Чынар эже, бактылуу болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Өнөрүңөр өсө берсин, а. Рахмат, рахмат. Бактылуу болгула, силерге бакыт каалайбыз. Рахмат, амин. Рахмат.